Корея жергесинен NGN 7 каналына чоң салам. Каналдын жалпы жамаатына чыгармачылык ийгилик, өркүнүңүздөр өсө берсин. Дагы да жакшынакай видеолорду күтмөкчүбүз. Ал эми, достор, сиздер болсо NGN 7 каналына катталыңыздар, кызыктуулар ошол жакта. Россиянын Сургутудан салам. Эн Чынал каналына жазылыңыздар, катталыңыздар. Привет. Биринчиликтен сиздерге ийгилик каалап кетким келет. Каналыңыздар чынында эле аябай кызыктуу, качественный. Хантамасики, привет! Ой, тобо классный проект. N Channel 7 каналына жазылыңыздар. Ханты-Мансийскийден чоң привет. Урматтуу кыргыз элим, баардыгыңыздарга салам жана ошондой эле N Channel 7 каналына Москвадан чоң салам. Базар жок, красавчики. Чо, Эрмек байке, Актан, Актан жанындагы бала, короче, красавчиксиңер. Дагы ушинтип көп көптөгөн долбоорлорду ача бергиле. Жакшы, мага жагат аябай, мен да подписка кылгам. Ийгилик силерге, удачи! N Channel 7 каналына катталыңыздар. Е, анан деген келип алып, мына могу биздин аялдарды карагылачы, эй. Байыркы келген, ат башына келген министрдин немеси карачы, суп суу болуп турат. Биздин аялдарыбызды карачы, капкара болуп бүттү уже. Ассаламу алейкум, туугандар, кандайсыңар? Алгач айылдан келген видеого орун берели. Торпок сууга агып баратат. Видео тарткандын ордуна ошо торпокту суудан тартып чыгаргыла, кеч болуп кете элек. Интернетке жиберип салыш керек го. Уйду деп эле интернетке силерден биринчи мына биз чыгарып койдук. Аяк тартакылай. Качы. Опа, головка. Эме, жок, головка эмес. Арты менен кирип атпайбы? А, стоп, стоп, стоп. Видеону артынан алдыга түрдүрүп койсок, бул торпок супермен болуп калат экен. Ой, супермен дейм да. Супер торпок болуп калат экен. Азыр болсо торпокко үн берип көрбөйлүбү, э? Э, тартпагылачы, мен жылаңачмын. Тартпа дейм. Тартпа. Жылаңачмын. Э, уят, уялсаңар болбойбу? Уф, нормально сууга түшүрбөйт экенсиңер. Тооба. Бул торпок менен Леонардо Ди Каприону байланыштырган бир нерсе бар. Экөө тең выживший. Я больше не боюсь умирать. Мне это не впервой. Таланты бар, бирок таанышы жоктор бар, э? Таанышы бар, бирок таланты жоктор дагы бар. Ал эми таанышы да жок, таланты да жокторду көрдүңөр беле? Салам алейкум. Меня зовут Даниэль, короткое имя, просто Доня. И я будущий чемпион мира, Кудай буюрса, по борьбе вольной. Но я хочу стать певцом, но не певцом хочу, танцором хочу. Чемпион мира скоро буду. Туугандар, белгилүү рэпер MC Дони дагы ушинтип баштаган. Певцом хочу, танцором хочу. Чемпион мира скоро буду. Борчик болот, ырчы болот, бийчи болот, сынчы болот, тыңчы болот. Жигитке 70 өнөр аздык кылат. Негизи Таласта ушундай эле. Акыркы күндөрү Таласка көп тише баштадык, э? Ладно, кечирип коелу. Бирок негизи Таласта ушундай эле. Ай, балам, чоңойгондо ким болосуң? Певцом хочу, танцором хочу. Чемпион мира скоро буду. Иши кылса, ким болсоң дагы фасолду таштап алдыңа кетейин. Ошондо чоңойгондо бул бала борчик болду дейин. Мелдешке чыкканда кантип чыкмак? Элестеткиле. Биринчи матка мындай бийлеп чыгат. Анан күрөшүп бүткөндөн кийин ырдап кетип калат. А, ну я хочу вам спеть одну песню. Он для меня очень подойдет, ну не сомневайтесь, подойдет, короче. Бол эми, биз сомневаться эте электе башта. Ну, мне чуть-чуть я стесняться вот так, стесняться делаю. А, жок, бул таластык эмес. Таластар тайманбайт, не стесняются. Не надо стесняться. Ну, не буду стесняться. Потому что рядом никого нет. Не буду стесняться, рядом никого нет. Опа, чиновниктер пара алып жатканда. Ну, не буду стесняться. Потому что рядом никого нет. Бол эми, бол, батыраак ырдап бербейсиңби, күтүп калдык. И чё я вам спеть должен? Сейчас думаю. Ушинтесиң, ушунча сага ишендим эле, күтүп атса, качан ырдап берет деп. Туй ата, бул бала даана эле чиновник болчу да экен, көп нерсени айтып, убада берип, точно кылам деп туруп. Сейчас думаю. Жок, достор, ал эми могул сонун футболкам бар, «Кыргыз тим» деген футболка, Энесай кыргыз бренд дүкөнүнөн алынган. Чоң ыраазычылык билдиребиз. Эгерде сиздер дагы ушундай сонун кыргыз нукура, кыргызча колориттеги футболкаларды алгыңыздар келсе, Энесай кыргыз бренд дүкөнүнө кайрылыңыздар. Кийинки видеобуз туп туура 13 секундда. Кыскасы, бир бала машинесине кызын салып алып, зуулдатып катать этип келатат. Кайдан келатасыңар? Акырын, акырын, ишин кулап кетпе. Булар каяктан келатат болду экен? Тойдон, түнкү клубтан же баарыбыз билген GTA оюну. Дагы байкасаңар, бул өзүнчө эле «3 метра над уровнем неба» аттуу киного окшош экен. Кыш, кыш, кыш деген мощный тоодо болгон окуя. Мына келатат балам. Азыр тамак жейсиз. Ох тыш, байкуштар ачка болсо керек, талаалап эртеден кечке жүрүшөт да. Сонун келатат маларчы. Жана чачырашпады булар секиргенде. Мен ойлогом, ашып кетсе бир үч бала келатат депчи. Санабайлыбы, э? Бир, эки, үч, төрт, беш, алты, жети, сегиз. Мен акыркы жолу тоого кичинекей кезде, Нарында жашап жүргөндө барып эс алгам. Ал убакта бир баллонго бир эле бала түшчү да. Эми азыр маршруткага деле 50-60 кишини тыгып салып атпайбы. Маршрутка, точно, маршрутка. Конечный же болбосо Дордой базарына товарлар Кытайдан ушинтип келет. Out of these, a dream come. Фантазиям ойгонуп атат. Апасы балдарын тамакка чакырды. Тамак бышты, баскыла, эй! Дагы жакшылап байкасаңар, эмнеге булар кулагандан кийин баары ар кайсы жака чачырап кетти? Атайын эффект кошобуз. Кыскасы, баары аман эсен, бири бирин талкалабай түшкөнү жакшы болду. Сенсация! Билесиңерби, Кыргызстанда дагы МС Сайлообек пайда болду. Киминин ба, киминики менен. Классасы силер үчүн. Bin maha bersisaya polista yamaha yamasa. Жаш кезинде бул байке, отвечаю, отвечаю, дискотекаларды тыртчу классташтары менен да. Чындыгында байке абдан таланттуу, сөз жок. Аки печали. Берилип, образга кирип, классташтарын элестетип ырдап атат. Кандай гана сонун! Баарыңар билесиңер, бул Modern Talking аттуу топтун ыры. Алар эч ак эле карыган, үнү ушундай болуп калса керек. Yamaha yamasa. Негизи бул байке таксиде отурат да. «Э, брат, сенде мындай 80-й ырлар барбы?» «Жок, байке, бизде 80-й жок, бизде мына мындай эле современный». «Э, кой, современный повременный кой, андан көрө көзүм эле ырдап бербеймби?» Аки печали. Ух ты, элестеткиле, бул байке дагы тиги МС Шайлообектей концерт берип, гастролдоп кетсе, кандай болмок? Классасы силер үчүн. Bin maha besitmaya benim ha. Bin maha bersisaya. Дайым демошо Измар берesi. Living my be. You're my heart, you're my soul. I keep it surely never I go. You're my heart, you're my soul. I'll be holding me forever, saving it together. You're my heart, you're my soul. Мен кубанмакмын, чын дилим менен кубанмак. И анан эме, байкасаңар, ыр саптарында жашыруун нерселер бар экен. I keep it surely never I go. Ыр аркылуу элге бир нерсени жеткирүү, элдин жүрөгүнөн орун табуу деп ушунай. Азыркы кээ бир ырчылар, үйрөнгүлө. I keep it surely never I go. Достор, мурдакы чыгарылышта бизге Кадыр аттуу байкебиз сонун видео, музыкалык табышмак жиберген, ошонун жообун көрөлү. Мен кайсыл ырды ырдап атам? Саройдун гана салкын ай тосуна. Достор, бул табышмакка туура жооп бергендер абдан көп болду, а бирок эң биринчилерден болуп Замирбек Бакыров аттуу көрүүчү жеңип алды. Куттуктайбыз! Сизге ушундай NSI кыргыз бренд дүкөнүнөн ушундай сонун белек. Эми кийинки видео табышмакты көрөлү. Саламатсыңарбы, Channel каналы! Менин атым Жакып уулу Жылдызбек. Мен азыркы учурда Ярославль шаарында жашап, иштеп атам. Анда эмесе, менде мындай суроо бар. Кыргыз тилинде дагы бир тил бар, аны билгендер да бар, билбегендер да бар. Муну деген негизи окуп жүргөндө секреттерди бири бирибизге айтчубуз ушундай тил мененчи. Анда эмесе, мындай мен суроомду бере берейин. Мен азыр бир сөз айтам, ошону эле кыргызча айтып койсун бизге өзү, как обычно эле. Кыжыр кыжыстажан, эжең кожосу жежер, ажал кажа кыжыр кыжыстажан. Достор, бул табышмактын жообун ким биринчи туура тапса, биздин өнөктөштөн сонун белектер болмокчу. Ал эми таппай кала турган болсоңор, анда суроо берген адамга ошол белек кетмекчи. Ошондуктан сиздерден кызыктуу, сонун табышмактарды күтөбүз. Достор, бул «Ой тобо» долбоору болду. Менин атым Актан. Бизге класс баскыла, пикир жазгыла жана ошондой эле N Channel 7 каналына катталып, кызыктуу видеолор болсо, биздин дарекке жөнөткүлө дагы же болбосо мынакей могу WhatsApp номерине жибергиле.